Учурда өз салмак нормасына канааттанбагандыктан атайын машыгуу залына барып денени келишимдүү калыпка алып келүүгө аракеттенип келген спорт баштоочулары бар. Бирок машыгуу менен катар тамактануу эрежесине көп маани беришпейт. Эффективдүүлүк артуусу үчүн атайын адистерге кайрылып, кыймыл өлчөмүнө жараша азыктануу зарыл. Интенсивдүү машыгуу учурунда тамактануу төмөндөгү принциптерге негизделет. Күнүмдүк калорияны кармануу, белоктордун, майлардын, углеводдордун пропорцияларын, салмак, бой, жыныс жана спорттук активдүүлүктүн көрсөткүчтөрүнө жараша алып баруу зарыл. Биринчи кезекте залга баруунун убактысын мен сунуштап коеюн. Дарыгер катары күндүн биринчи бөлүгүндө барган жакшы. Айталы, күндүзгү саат 3-4кө чейин залдан уже кайткан болушубуз керек да. Себеби андан кийин бара турган болсок, организм көбүрөөк чарчап калат. Организм күндүн алгачкы бөлүгүндө күч колдонулуп, аткарылуучу нерселерди кылганы жакшы. Ошол эле залдагы, ошол күндүн алгачкы бөлүгүндө болгону жакшы. Ошого тандоо кылыңыздар. Анан бул жерде деле атайын сунуш жок, мына ушуларды гана жеш керек деген. Бирок белокту бир аз көбөйткөн жакшы. Себеби күч колдонгондо биз белокту дагы көп коротобуз. Ошондуктан эт жесек жакшы болот, жумуртка жесек жакшы болот, балык жесек жакшы болот. Бирок ар бирине салаттарды. Салат деген сөзсүз эле салат даярдалып эмес. Ошол эле помидор менен бадырны, капустаны, кызылчаны, шуларды туурап кошо жеш керек болот. Ошондо биздин машыгуубуз бизге көбүрөөк пайда алып келет. Көнүгүүдөн канча саат же мүнөт мурун тамактанса болот деген ар кандай теориялар бар. Өзүңүздүн сезимдериңизге таянып, кээ бир адамдар фитнеске жарым саат калганда шам-шум этишсе, өздөрүн ыңгайлуу сезишет. Ал эми башкаларга табит тартылуусу үчүн жок дегенде 2 саат керек. Эң маанилүүсү өтө ачка болбошуңуз зарыл. Ал эми туура тамактануу көнүгүү учурунда жетиштүү энергияга ээ болуп, жетиштүү углеводдорду жана булчуңдарды куруу үчүн белокторду камтышы керек. Тамак аштын баалуулугун арттыруу үчүн кошумча спорттук азыктарды алган учурда анын курамына карооңузду адистер эскертет. Мындан сырткары жакшы жыйынтыкка спорттук азык сатып албай жетүүгө да болот. Анан жанагы протеиндер деп коет го. Ушул нерсе дагы көп колдонушат да залга баргандар. Бул жанагы адамдын генин өзгөртүп жиберет да. Бул нерселер эми экономикалык жактан деле өзүнө зыян. Арзан турбайт. И ошонун ордуна эт сатып алса мисалы жакшыраак болот да. Анан ал кошумча күч деле берип койбойт. И анан бара бул нерсе башка зыяндарды тийгизе баштайт. Баягы гормоналдык ооруларга да алып барышы мүмкүн. Эч нерсе менен жардам бере албай турган бир абалдарга алып барат. Онкологиялык ооруларга алып барып коюшу мүмкүн. Мен чектөөлүүнү сунуштайм. Жыйынтыктап айтканда, спорттук азыктарды тамак аш менен айкалыштыруу учурунда экөөнү минус жана плюс форматында айкалыштыруу зарыл. Маселен, эгерде сиздин машыгуу учурундагы тамак ашта белоктор жетишсиз болсо, протеин кошуңуз. Ал эми протеинге жана углеводко негизделген тамактанууну жогорку интенсивдүү машыгуудан кийин масса алуу, энергияны толуктоо жана катаболикалык процесстерди жайлатуу үчүн колдонсо болот. Залга мисалы 50-60 жашка жашкан барып калган адамдар барбайт да. Барат аз, көпчүлүгүбүз жаштар. Жаштарда бул нерсеге муктаждык дээрлик болбойт. Ошону түшүнүп алайлы. Болгону биздин мээбизде ушул нерсе калыптанып калган. Эгер ошону алсак, кошумча энергия болот, башка болот. Жакшы жыйынтыкка жеткизгибиз келсе, көбүрөөк машыгайлы макул. Көбүрөөк саатты көбөйтөлү. И тамак ашка баалуулукту арттырайлы, ар түрдүүлүккө басым жасайлы.